ушул COVID 19 илдетин жуктуруп алгандарды дагы ушул медиктер дарыгерлер тарабынан дагы ушул жуктуруп алгандарды атайын министрлик жаап жашырып атат деп айтылып атат. Ошол негизи жаап жашыруунун негизи барбы жокпу? Ошол боюнча негизи жаап жашырбайсыздар да, туурабы? Бул негизи эми жаап жашыргандыгын бизде бул саламаттык сактоо системасында мындай нерсени деген баштан эле мындай колдонбойбуз бул шартты. Анын жаап жашыргандыгын эч кажети эле жок. Анткени ал жерде медициналык кызматкерлер иштеп атат, ошол жерде кызматын өтүп атат. Анан аны деген жаап жашырганда деген ал негизи туура эмес дагы. Негизи ал жөнүндө деген маалымат тез эле кайра чыгат да. Анан ал жерде элдин арасында иштешет да. Алар да өзүнчө эле бир жанакындай шартта иштебейт да, эл менен иштеп атышат элдин арасында. А мындай маалыматты деген аны катып же башкача жашырып койгондон эч кажети жок. Ошон үчүн да мына бүгүнкү күндө болгон жанагы күмөн болгон учурлардын дагы, тастыкталган учурлардын баарын эле ачык алып келип, аларды да биз жанакындай стационардын шартында деген даарылашыбыз керек. Аны үйдө отуруп алып даарыланган учур деген өтө кейиштүү формага алып келерин биздин медицина кызматкерлери да аябай жакшы билишет. Аны бизде ачык маалымат айлануу процесси жакшы бул жерден. Ал биздин медициналык кызматкерлер да аны биз жаап жашырган негизи кандай шарт? Негизи такыр эле жок ал жерде.